Чарчадыңбы? Көңүлүң ооруп турат. Адамдардын сага болгон адилетсиздигинен чарчадың. Бирок ага карабастан баш көтөрбөйсүң. Эзилип жүрөгүң ооруйт, бирок чыдап келесиң. Мындай мамилеге татыктуу эмес экениңди билсең дагы, үн катпай сабыр кылып, бул да болсо Аллахтын сыноосу деп жеңесиң. Капаланба, кабатыр болбо, ырайымдуу боорукер болгон зат эч качан сени унутта таштап койбойт. Бул дүйнөдө ким кимге зулум кылса, ал кылган зулуму өзүнүн башына келмей сайын бул аламдан өтпөйт деген Аллах. Ошондуктан, мусулман бир тууганым, эч кимдин жүрөгүн оорутпай жашайлы. Бул дүйнө бир сыноо майданы, бул дүйнөдө ар дайым.